Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, туугандар. Сатууга ушул Абакандан келген тор кашка тай чыгат. 2024 туулган, достор, кулун тай экен. Тоголок кашкасы бар экен, анан эки буту ак экен, достор, аркаңкы. Азыр көкүрөктөрүн көрсөтүп коеюн. Көкүрөк, туяк, буттар баары таптаза экен. Арткы буттар эч кандай шишиген, травмалар жок экен буттардын, достор. Жеп ичиши жакшы экен тайын. Келгенине канча болду мунун, Адыл? Жаңы жылдын ноябрда, акыры декабрда келген. Декабрда келгенби? Жүндөрү өсүп кетиптир. Суук жерде турабы? Сооруларын көрсөтүп коеюнчу. Арка жактары, соорулары да жакшы экен, достор. Акысында турат азыр, баасын да сурап берейин. Адыл, баасы канча болот тайдын? 210 000, кеми бар. 210 000, кеми бар. Доставкалар барбы? Доставкалар бар экен, достор. Мына ушул тай кимге жакса, номерлерине байланышка чыга бересиңер. Мен номерлерин астына жазып коем, описанияга, достор. Ушул номерлерге байланышка чыга бересиңер. Эч бир жеринде тайдын айып жок, достор. Жеп ичкенине, ден соолугуна ээси жооп дейт. Жүндөрү аябай өсүп кетиптир.